Достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, Ай кафе чайханасы. Достор, караңыздар. Саламатсыздарбы? Арбаңыздар, улуу урматтуу кыргыз элим, сиздерге Чикагонун Норсайдтан жалындуу салам. Достор, билесиздерби, мен бүгүн ушундай бир кыргыздын, караңыздар, сонун картиналар жайгашкан, ушундай бир өзүнчө отдельный бир кабинети бар, ушундай таза жана жарык, астында еще караокеси бар Ай кафе деген кафеге келдим. Достор, бир катар сиздерге тартып көргөзүп өтөйүн. Анда эмесе сиздер менен бирге, мен ойлойм, сиздер менен бирге даамдап көрөбүз. Анда эмесе алда жүрүңүздөр. Мен эми ичкери жактан баштап тартып атам, но бирок ошентсе дагы алдынан баштап тартып келди дегендей кылып кабыл алып коюшуңуздарды суранабыз. Рахмат. Достор, ушундай бир сонун, таза жана ушундай бир ичи аябай кооз, кыргыздын ушундай бир, өзүңүздөр көрүп тургандай, жакшы картиналар менен кооздолгон Ай кафе деген кафе бар Норсайдта. Азыр мен сиздерге адресин да бул жагына жазып коем. Караңыздар, достор, ушунчалык бул жерде эмне келип жесе болот? Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, бүт бардык Кыргызстанда жүргөндөй Кыргызстандын шоролорун, ар кандай напитокторду, бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай куруттарды, боорсоктор бул жерде, караңыздар, сонун болуп даяр, доставкага даяр болуп турат экен. Кыргыздын балын, кыргыздын өрүк кагын, эми деги эле койчу, дүйүм тамактын баардыгы бар экен. Карасаңыздар, бул жерде ысык ысык самсалар азыр холодильникте экен. Көзүңүздөр көрүп тургандай, бул домашний торттор дагы, караңыздар, ысык болгон сонун пирожкилер. Азырынча ушундай бир сонун кафе. Бул дагы Норсайдта, дагы бир жолу кайталап айтып кетейин. Ичи, интерьери бир ушунчалык сонун, красиво кооздолгон. Достор, азыр эми сиздер менен биз бирге анда Ай кафе кафесинин шашлыгын даамдап көрөбүз, анан кийин кандай экенин өзүңүздөргө айтып берсем. Ошол, достор, кана, сиздер менен бирге анда Ай кафе кафесинин аданасын даамдайлы, келиңиздер. Бисмилла рахмани рахим. Бул жерде соусу бар экен, достор. Соусу мындай кылып туруп үстүнө төгүп туруп, бул өзүңүздөр билгендей, бул соус айран. Айрандын үстүнө ушундай, өзүңүздөр билесиздер да, Кыргызстанда айранды ушунчалык кыргыз элибиз чөп чапканда, көптөгөн жумуштарды кылганда айран чалап бизди охлаждающий напиток. Достор, келиңиздер, анда сиздер менен бирге даамдайлы. Бисмилла рахмани рахим. Кана. Достор, тузу дагы, мариновкасы дагы просто бомба. Просто бомба, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, Ай кафеси барыңыздарды күтөт. Чикаго шаарында. Адреси, телефондоруна чала бересиздер. Сиздерди Ай кафе кафесинен күтөбүз, достор. Жакшы күндөрдө көрүшөлү, бар болуңуздар. Ийгилик.